Саламатсыздарбы, менде бүгүн сонун жаңылык, эмне жаңылык десеңиздер, мен апрель айында мастер-продаж статусун жапкам, билесиздер. Ошого мага сонун белектер, мондай, азыр мен ача элекмин, өзүмдагы чогуу ачалы. Мунун ичинде көрүп тургандай 4 этапка наборке 2400 рубльдан турат, баарыбыз эле колдонуп, баарыбыз эле баа берип жүрсөк керек. Ошондой эле Хемахим Атоминин жүрөгү болуп эсептелген, баасы 7000 рубль. Жана биздин өзүбүздүн сулуулугубузга кам көрүү үчүн Фейм Скин Кеа деген набор. Бул набор эң мыкты, эң сонун набор. Неге дегенде, бул дерматологический тесттен өтүп, научно-исследовательский институттан, Германиядан эң мыкты деген наамды алган косметикада. Бул косметиканы 5 ступенден турат. Биринчиси тонер, эссенция, лосьон, анан питательный крем, анан вокруг глаз. Вокруг глаз. Буну любой профессиональный болуп эсептелет, любой косметолог өзүнүн работасына ушул фейм наборду алып колдонсо болот да. Эң сонун чоң рахмат. Бул компания тарабынан берилет негизи. Ар бир статусту жапканың үчүн ушундай ар кандай сюрприздер, ар кандай подаркалар берилип турат да. Ошондуктан достор, иштейли дагы ушул подаркалар менен чектелип калбастан, дагы будан да чоң ийгиликтерге жетип, будан да чоң сыйлыктарга жетип, чоң статустарды багынтайлы, чогу бирге командабыз эң күчтүү, меңки дайыма шүгүр, баарыбыз биргеликте сонун ийгиликтер жаратабыз деген ойдомун.